Саламатсыздарбы, урматтуу кыргыз элим! Сонун жаңылык бизде. Мына, өзүңүздөр көрүп тургандай, Беренбек байкелердин дубалы ушинтип сонун болуп туруп калды. Азыркы учурда ички комнаталар уже бөлүнүп жатат. Жүрүңүздөр, круговойда көргөзөйлү кандай болуп атканын. Беренбек байке, досо, настроение? Настроение 5 да, сонун. Кайрат күчүң барда чоң жарыштан, сапарыңдан калба. Жашоодогу жеңиш ошол экен, пайдаң гана тийсе ар бир жанга. О, өкүнбөйлү өткөн ишке кайра. Бул жер топканын эшиги. Ушул жагынан отдельно болду, атайын ичи чаңып, ичи кирдебесин деп. Көчө жак бети мына ушул жак. Мына, сонун болуп уже туруп калды, бийик болуп. Мына, бул жер уже кире бериш. Мынакей, сырты өзүңүздөр көргөндөй газоблок менен салынды, ал эми ичи болсо пескоблок менен бөлүнүп жатат. Азыр ичинде кандай иш жүрүп атат, көргөзө кетсем. Качан сысма пояс куюлгандан кийин ичине рум тур кылам. Жүрүңүздөр. Бул жашоодо таза жолду танда, мүмкүнчүлүк келет ар бир жанга. Өзүм дебей бул өмүрдө күйүп эмгегиңдин. Сырткы дубалы газоблок менен 3 күн дегенде тургузулду. Жумуш учурунда уста көрдү кылып, чачыла чачып келгендер дагы болуп жатты. Чоң жарыштан, сапарыңдан калба. Жашоодогу жеңиш ошол экен, пайдаң гана тийсе ар бир жанга. О, өкүнбөйлү өткөн ишке кайра. О, кур дүйнөгө берилип. Күнүгө процессти тартып жаттым. Мына, ушинтип сырты бүттү толук түрдө. Ички комнаталарды бөлгөнгө пескоблок түшүрдүк. Жашап кылымдарга. О, баштаган жолуңдан эч тайманба, из калтырган жүрөктөн урбарда. Эмне үчүн Кудай Таалам кээде күтпөгөн жерден бирөөлөргө ийгилик берип коет десе, алардын Кудайга жаккан сыпаты болгон үчүн. Ошон үчүн жалпы элдин кызматын кылгыбыз келе турган болсо, жүрөктөр тазалай турган болсок, Кудайым ошону алып келип коет. Ага чейин сынайт биз, урматтуу бир тууганым. Эгер ниет жаман боло турган болсо, анда Кудай Таалам эч убакта ага оомат бербейт. Холодильникке салып салыңыз, иә.